Кыргызстан, Индия атайын багыттагы куралдуу күчтөрүнүн биргелешкен топтордун машыгуулары ушул айдын 15-инде старт алып, бүгүн активдүү фазасы болууда. Бүгүн биргелешкен тренингдин планы боюнча тоо шартында террористтик экстремисттик топторду жок кылуу даярдыктары өтүүдө. Өзүңүздөр көрүп тургандай, даярдыктардын бардыгы экстремалдык шарттарда өтүүдө. Машыгуу буга чейинки окутуудагы бардык сабактарды практикалык бышыктоолор менен тактикалык эпизод аркылуу жыйынтыкталды. Бул азыр бизде болуп жаткан биргелешкен Кыргыз-Индия машыгуусу 8-инчи жол өткөрүп атабыз. Буга чейин Индияда да болуп өткөн, биздин өздүк курам Индияга барып катышып келген. Бул жолкусунда Индиянын атайын багыттагы даярдалган атайын спецназы биздин аскер бөлүк менен биргеликте күжүрмө сабактарды чогуу алып барышты. Бул күжүрмө сабактарга ок атуу даярдыгы, параплондон секирүү, тоо даярдыгы жана башка сабактарды биргелешип опыт алмашуу менен өткөрдүк. Мындай машыгуулар жыл сайын өтүп турат. 2 жума бою Кыргызстан менен Индиянын атайын багыттагы аскерлери биргелешкен тренингдин планы боюнча тактикалык тоо, аскердик медициналык ок атуу даярдыктары боюнча чабуул учурунда имараттын ичиндеги аракеттердин тактикасы жана экстремалдуу шарттарга кептелген учурдан чыгуу сабактары өткөрүлгөн. Скажем так, сообразительные ребята. Единственный момент был это вот языковой барьер. Индиядан келген аскерлер абдан акылдуу жана жөндөмдүү экен. Бири-бирибизди тилибизди түшүнбөгөндүктөн маселе жаралды. Көпчүлүк учурда котормочуларыбыз жардам берип жатты. Индиялык аскерлерге биздин жаратылыш климаттык шарттарыбыз аябай жакты. Машыгууларга 2 өлкөдөн 20 аскер тартылган. Аскер бөлүгүнүн батальон командиринин айтымында ушул сыяктуу машыгуулар аскерлердин тажрыйбасын арттырып, практикалык билимин өрчүтүүгө өбөлгө түзөт. Түздөн түз деңгээл ар бир жыл сайын ар кайсы Индиянын ар кайсы шаарында болуп өтөт. Биздин дагы Кыргызстандын ар кайсы булун бурушунда болуп өтөт. Буга чейинки Жалал-Абад, Балыкчы шаарларында да болуп өткөн. Азыр болсо ушу Борбордук Бишкек шаарында болуп өтүп атат. Бул жерде көбүнчө басым азыр биздики аба десанттык болгондуктан парапландык жана аба десанттык даярдыкка көбүнчө дагы басым жасадык. Ошонун негизинде бул ийгиликтерге жана каалаган ой максатыбызга жеттик деп толук ченем. Канжар атайын багыттагы кошуундардын машыгуусу 2011 жылы демилгеленип, жыл сайын өтүүдө. 2 жумалык машыгуулар Кыргызстан менен Индия ортосунда достукту бекемдеп, экстремизм жана терроризмге каршы биргелешкен күрөш жүргүзүүгө багытталган. Максат Лесбеков, Кудрат Ташмырзаев, 5-канал.